Саламатсыздарбы агай, тааныштырып койгонуңуз үчүн рахмат. Мен Элмурат Ашыралиев, изилдөөчүмүн. Андан тышкары азыркы күндө Клоп Медиа уюмунда журналист болуп иштеп жүрөм. Ушул жылдын башында мен изилдөө программасы менен Америкага барып калып, анан ошондо мындай баш отум менен подкасттарга кирип кеттим да. Подкастты ошол жакта угуп жүрүп, жолдо өткөргөн убактымда башка ушундай бош убактым боло калса эле подкаст угуп, анан ошол жакта бул нерсени угуп, анан биз дагы ошол нерсени киргизсек болбойбу? Бул бизде жок нерсе, азырынча бул тармак, журналистиканын тармагы бизде бош турат. Ошону толукташыбыз керек экен деген ушундай бир чоң ойлор менен келгем. Анан келгенде алгачкы жолуккан кишилердин бири ошол Айрекс уюмунун жетекчиси Эльвира Сариева болду. Анан ошого мен өзүмдүн тажрыйбаларымды айтып берип, анан ошол багытта бул уюмдагы подкасттар тууралуу долбоор баштап атканын айтып калып, анан тилектерибиз бир жерден чыгып калды да, ойлорубуз, максаттарыбыз. Анан кийин ошентип жүргөн кезде эле бир күнү ошол биз Ошто ушундай иш чара өткөрөбүз. АКШда ошол өзүңдүн уккан подкасттарың жөнүндө, анан Америкадагы подкаст дүйнөсү жөнүндө мындай өзүңдүн тажрыйбаңды эле бөлүшүп бер дегенде, мен дароо эле бул сунушту кабыл алдым. Кубануу менен азыр ошол АКШдагы популярдуу подкасттар жөнүндө мындай силерге жалпы бирок кыскача азын-аулак болсо да маалымат бергенге аракет кылам. Ошондой эле жанрлары, форматтары жөнүндө дагы кыскача айтып бергенге аракет кылам. Агай, бирок анын баштардан мурда изилдөөмдү айтып берейинби кыскача, кандай? Убакыттар эми өмүлөп берилген баша. Анда баштай берели. Америкада подкаст бул ошол 2000-жылдардын башынан эле башталган бир чөйрө тармак экен, оокат экен деп койсок да болот. Ошол акыркы жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн жыйынтыгы көрсөткөндөй, бул изилдөө ушул жылдын мартында жүргүзүлүптүр. Ошол изилдөөнүн жыйынтыктары мындай сандарды берет да бизге. Бир айда Америка калкынын 90 миллиону подкаст угат экен. Бул болсо ошол соңку 10 жылдын ичиндеги мындай статистиканы карап салыштыра турган болсо, подкаст уккандардын саны бул 3 эсеге өскөнүн көрсөтүп тур да. Анан ошол эле изилдөөдө сурамжылоого катышкандар орто эсеп менен жумасына 7 подкаст угаарын айтышыптыр. Бул Америкада популярдуу болуп аткан подкасттар кайсылар? Булар эмнелерди угатышат? Анда баштай берели. Подкасттарга кирерден мурун дагы бир статистикалык маалымат. Бул маалымат 2019 жылдын июлуна карата маалымат. Бул рейтингдер өсүп, өзгөрүп, азайып турушат. Бул ошол июлга карата, ушул жылдын июлуна карата 10 алдыңкы подкаст чыгарган америкалык уюм. Сол жакта биринчи тизмеде уюмдардын аталышы, экинчи сары менен турган катар бул Америкадагы ошол уюмдардын бир айлык аудиториясы, угуучулардын саны. Үчүнчү катарда турган бул дүйнө жүзү боюнча ошол компаниялардын угармандардын саны. Ал эми акыркы оң жактагы катарда турган бул ошол компаниялардын канча тематика, кайсы тематикадагы, ар кайсы тематикадагы подкасттарынын саны. Мындайча айтканда, биринчи эле тизмеде турган NPR, бул Американын коомдук радиосу, элдин акчасынын эсебинен иштебеген радио. Булардын бир айлык аудиториясы Американын ичинде 21 миллионго чукулдайт экен. Ал эми дүйнө жүзү боюнча 140 миллиондон ашуун угарманы бар экен. Бул бир айга гана. Ал эми ошол NPR-дын 60 ар кайсы багыттагы, тармактагы түрдүү подкасты бар дегенди билдирет. Жана башка ошол эле сандар. Уланта берели. Ар кандай рейтингдер бар, ар кандай платформалардын өздөрүнүн ошол угармандарынын суроо талабына жараша түзгөн рейтинги бар.
бул мен түзгөн рейтинг Apple компаниясынын платформасындагы iTunes Store деген платформасындагы подкасттардын рейтинги. Бул рейтинг күн сайын өзгөрөт. Мен бул жерге сүрөткө тартып койгон рейтинг 6-сентябрга карата рейтингда. Анан кийин эртеси күнү кирип карасам, биринчиде турган 5-чиге өтүп калат, ошентип орун алмаш болуп турат да. Бирок болжолду ушул мына бул жерде турган 21 подкаст алдыңкы азыркы күндө Америкада популярдуу болуп аткан подкаст дегенге жатат. Анда буларды биз бир-бирден презентациялай баштайын. Баса 21-дин бардыгын айтпайм, бир 10-15-ине убакыттын жетишинче токтолгонго аракет кылам. Азыркы күндө популярдуу болуп аткан подкаст бул 1619 аттуу подкаст. Бул New York Times гезити, барыңар билсеңер керек. New York Times гезитинин подкасты. Бул подкасттын темасы, негизинде мазмуну Америкадагы кулчулукка багытталганда, кулчулукка байланыштуу. 1619 жылы биринчи африкалык кулдар ошол Америка континентине алып келинип башталган убакыт экен да. Ошол жылдын ошол окуянын 400 жылдыгынын урматына быйыл 2019 жылы башталган подкаст. Байкасаңар, жакында эле бир ай мурда, августта башталган подкаст. Булардын болжолдуу узундугу 30 мүнөт, кээ бири 25 болуп калат, кээ бири 40 мүнөткө чейин барат. Бул подкасттын жанры тарыхка да кирип кетет көбүнчө, бирок бул подкаст коом жана маданият деген жанр менен белгиленгенин да көрсөк болот да. Анан бул подкасттын форматы документалдык же даректүү. Бул жерде ошол автор, мунун жаратуучусу ошол тарыхый окуяларды изилдеп, документтерди чогултуп, анан өзү ошол тема жөнүндө изилдегенин, кантип изилдегенин айтып берип, анан ошол тарыхый үндөрдү чогултуп, ошолор менен кураштырылган бир продукция десек болот да. Силерде мындай кичине түшүнүк болуш үчүн азыр мен чакан бир 20 секундалык үн угузуп берейин. Ушул подкасттан мындай башталышы десек да болот да. It's quiet out here, the seagulls. The sun is warm, but it's not too humid. It's actually kind of a great day for fishing. That's why it sticks. Yeah, what does it? Буга чейин дагы презентацияда Сабыр агайдын презентациясына суроо берилип кетти. Подкаст менен радио продукциянын эмне айырмасы бар деп. Мен ушул форматтагы подкасттарды аудио кино деп атамакмын да. Булар сени ошол чөйрөгө алып кириш үчүн мүмкүн болушунча үндөрдү, аябай табигый үндөрдү колдонгонго аракет кылышат да. Анан баяндоону дагы ошол нукка салып алып киргенге аракет кылышат. Эгерде көздү жумуп алып туруп муну уксаң, сен ошол чөйрөдө болуп каласың да. Бул ошол подкаст жаратуучулардын ийгилиги болсо керек. Анан кийин азыр популярдуу болуп аткан подкасттардын бири бул бир зоопарк кызматкеринин баштан өткөргөн бир акыры кылмыш менен аяктаган окуялары. Бул жанры кылмыш жанры, криминалдык подкаст. Буга чейинки презентацияда да айтылгандай, криминалдык багыттагы, криминалдык жанрдагы подкасттар өтө популярдуу. Бул жерде автор ошол окуяны, тарыхый окуяны изилдеп, баяндап берет. Даректүү форматы, даректүү документалдык подкаст десек болот. Бул ушул жылдын башынан бери уланып келаткан материал. Болжолдуу булардын узундугу 30 мүнөттүн тегерегинде. Кийинки подкаст дагы бул криминалдык подкаст, тематикасы. Бул Бардстаун деген Американын бир кичинекей шаарчасындагы буга чейин болгон кылмыштар, анан ошонун азыркы күнгө чейин ачылбай келатканы жөнүндө мындай бир даректүү жасалган бир продукция десек болот. Бул деле ошол кылмыш
кантип болгону майда баратына чейин түшүндүрүп берген подкаст. Ушул жылдын августунда башталды. Подкасттын узундугу бул жерде дагы ошондой 30 минута. Булар дагы ошол үндөр менен бизди ошол атмосферага алып кирүүнүн бүт аракетин көрүшөт. Бул подкаст буга чейинки подкасттардан айырмаланып, студиядагы маек баарлашуу форматындагы материал. Бул жерде бул өтө маанилүү, эки аял алып баруучу. Ошол ар бир эпизоддо белгилүү бир теманы алышат. Мисалы, биринчи темасы, бүгүнкү белгиленген темасы, мисалы, кайсы бир жерде болгон өлтүрүү болсо, ошол өлтүрүү жөнүндө айтып беришет. Эртеси күнү болсом, кайсы бир кылмышкердин издөөгө салынганы болсо, ошол издөөгө салынганын майда чүйдөсүнө чейин түшүндүрүп беришет. Киллерлер боюнча айтып беришет. Иши кылып, ушул экөө өздөрү ошол жөнүндө изилдөөсүнүн негизинде отуруп алып, студияда маек куруп, анча-мынча бири-бирине сурай берип, анан талкуулай кетишип жасашкан подкасты. Бул 2 жылдан бери жасалып келаткан подкаст. Орто эсеп менен 40 мүнөткө чейин созулат да. Бирок мен ошол өзүмө мындай сурай бердим да, эмне үчүн ошол адамдар кылмышты угузушат да? Бул деген кайра бир адамдарды жаман жакка түртүүгө жатпайбы депчи. Ушул подкасттын алып баруучуларынын бири менин ошол суроомо жооп бергендей болду да. Бирок өзүнөн сураган жокмун албетте. Анын өзүнүн ошол кылмыштарды алдын алуу боюнча уюму бар экен. Ал ошол жерде иликтөөчү болуп иштейт экен да. Анан ошол жердеги өзүнүн тажрыйбасын бул жерде түшүндүрүп бергенге аракет кылат. Мисалы, коомдо эле өзүбүздүн айланабызда кылмышкерлердин жашап атканын айтат да. Кантип биз ошол бир адамдын, жөнөкөй эле силердин чөйрөңөрдө жашап аткан адамдын кылмышкер болушу же ошол кылмышка тиешеси бар экенин кантип билсек болот, кандай белгилери бар, өзүн кантип алып жүрө баштайт, иши кылса, ошол пайдалуу жагы дагы бар да, ошол эле убакта. Бул башка подкасттардын айырмасы популярдуу, азырда популярдуу, 10 жыл мурда башталган подкаст, эгер байкаган болсоңор. Дагы бир айырмасы, подкаст болжолдо 30-40 минутта мен орто эсепте жакшы эле деп ойлойм да, бирок мунун узундугу 2 сааттан 4 саатка чейин. Дагы бир өзгөчөлүгү, бул подкаст аудио эле эмес, бул видео версиясы дагы бар. Негизи бунун алып баруучусу белгилүү ошол коомдук ишмер, кодул десек да болот, активист, ошол өзүнүн студиясына конокторду чакырып, дүйнөгө таанымал алдыңкы ишмерлер, ар кайсы тармактын адамдарын чакырып, анан мындай талдап, терең киргенге аракет кылат. Ошол эле убакта жеңил сүйлөшүп, мындай күлкү тамаша жанрында турган подкаст да бул. Анан бул подкасттын форматы интервью. Интервью бойдон эле баштан аяк 2 кишинин сүйлөп атканын уксаңар болот. Бул дагы популярдуу подкасттардын бири. Бул дагы криминалдык подкаст. Форматы даректүү. Ушул жылда эле башталган. 2 ай мурун башталды. Орто эсеп менен 50 мүнөткө чейин созулат. Бул жерде ошол бир үй бүлөнүн атасы, кожоюну кылмышка шектүү экени жөнүндө кызы билип калып, анан ошону айтып чыгып, анан ошо атасынын мындай жөнөкөй эле бир кадыресе турмуш өткөргөн адамдын кылмышка тиешеси бар экени, чын эле адамдарды өлтүргөнүн баяндап берген бир подкаст. Бул дагы кызыктуу, өзгөчө интервью форматы, коом жана маданият жанрында. Бул жаңы чыккан подкаст, жакында эле чыкты. Анын алып баруучусу бул маданият ишмери, өзү рэпер, актер, активист. Бунун интервьюлары ошол өзүнүн коомдук көйгөйлөр тууралуу эле мындай рефлексия сыяктуу жасаган подкасты, бирок өзүнүн студиясына конок чакырат. Башка подкасттардан бул подкаст өтө мындай өзгөчө да. 2 кыз алып баруучу. Булар негизи сол жакта турган кыз, бул өзү видеоблогер да болуп кетет. Анан мындай бул өзүнүн жеке турмушу жөнүндө эле, бирок коомдогу бир көйгөйлөргө тиешелүү кылып айтып берет да. Мындай уга келсең, булар 2 кыз эле мындай ошакташкандагындай көрүнүшү мүмкүн.
себеби сөгүнөт, сагынат, күлөт, өздөрүн эркин алып отурушат, анан мындай маектешип эле ошондой кылып турушат. А көтөргөн темалары мисалы ар кандай да, мисалы мен мурдагы жигитимди кантип өзүмө кайтарып алдым, же болбосо өзүмдү мен бир кечеде кантип алып жүрүшүм керек, анан ошентип жүрүшүм керекпи деген мындай кызыктуу, белгилүү бир чөйрөгө кызыктуу суроолор. Бул дагы 1 жылдан бери уланып келаткан подкаст. Бул болсо мага эң жаккан подкаст, муну өзүм жеке угам. Буга чейинкилерди уккан эмесмин. Ушуну өзүм угам. Бул дагы популярдуу New York Times гезитинин күндөлүк жаңылыктар топтому форматындагы подкаст. Жанры болсо бир теманы алышат да, дүйнөдө болобу же Америкада болобу, ошонун тегерегинде бир репортаж кыла коюшат, үндөрдү чогултуп, же болбосо ошол окуяга түздөн-түз тиешеси бар адамдардан интервью алып, ошого көбүрөөк тереңирээк кирип талдаганга аракет кылышат. Бул 2 жылдан бери уланып келаткан подкаст, 20-25 мүнөт тегерегинде. Бул дагы аябай пайдалуу кеңештер деген жанрдагы подкастка кирип кетет. Бул жашообуздун ар бир тармагы. Студенттерге тиешелүү, кожойкелерге тиешелүү, короодо кантип иштеш керек, мисалы ошол Америка чөйрөсүн эске алсаңар, мисалы ошолор үчүн даярдалган бир эме да, подкаст. 20 мүнөт орто эсеп менен бул дагы быйыл эле башталган подкаст. Бул болсо криминалдык подкаст, популярдуу болуп атат. 20 мүнөттөн 2 саатка чейин созулган. Студиядагы 2 алып баруучунун маектешүү, талкуу форматындагы подкасттар. Булар өздөрү окуган китептери же болгон гезиттерде окуган же бирөөдөн сүйлөшүп уккан кылмыштар жөнүндө отуруп алып студияда айтып беришет. Бул дагы популярдуу подкасттардын бири. Муну мен угам, аябай жагат. Бул ошол биздин санарип жашообузга байланыштуу бүт темалар. Мен интернетке кирип жөн эле Facebook колдономбу, же интернетке кирип кайсы бир оюнду ойноймбу, же кандай гана мен санарип дүйнөгө кирбейин, киргенден кийинки мага менин купуялыгыма байланыштуу, менин жеке маалыматыма байланыштуу ошол бүт темаларды көтөргөн подкаст. Бул иликтөө форматы десек болот. Бул жерде автор, жаратуучу бир теманы алып туруп, мисалы бир хакерди табат дейли. Бир хакер кайсы бир оюнду бузуп кирип, ал жердеги бүт адамдардын мисалы аккаунттары болот да, эсептери. Ошол жердеги эсептердин акчаларын алып алышы мүмкүн, же жок бир каармандарды анын баягы эсебине киргизип коюшу мүмкүн. Иши кылып ошолор жөнүндө айтып беришет, кантип кылганын айтып беришет. Анын натыйжасында ошол баягы компания кандай алдын ала чараларды көргөнү, же болбосо ага сыйлык бергени жөнүндө мындай айтып беришет да. Себеби кээ бирки компаниялар атайын ошондой кулактандыруу кылышат коомчулукка. Биздин ошол эгерде бир жылчыктарыбыз болсо, интернет дүйнөсүндө бизге айтып коюңуздар, биз сизерге ушунча акча беребиз, сүйүнчү акча дегендей. Анан булар ошону издеп, кээ бири атайын эле ошолорду издеп жасашат. 30 мүнөттөн 1,5 саатка чейин созулган подкасттар булар. Технология жанрында. Бул күндөлүк жаңылыктар форматындагы подкаст, кабарлар АКШда жана дүйнөдөгү. Бул мындайча айтканда радио чыгарылыштын эле атайын баягы телефондорго, адамдардын телефонуна жиберилген формасы деп түшүнсөңөр болот да. Буга чейинкилери кайсы бир теманы алып туруп, ошону андан ары терең изилдеп, анан ошол бир кызыккан адамдарга жиберген болсо, булар болсо өздөрү радиодон берген. Бул ошол NPR деген коомдук радионун эртең мененки чыгарылышын эле кыскартып туруп адамдарга жибергендей кабыл алса болот муну. 15 мүнөттүк чакан жаңылыктар топтому. Бул болсо 2 жылдан бери узарып келаткан нерсе. Бул болсо акыркысы. Жана да айтылып кетти, TED деп. Ошол TED бул TED деген бир атайын аянтча бар. Ал жерде ошол дүйнөгө кайсы бир өзүнүн чөйрөсүндө, өзүнүн тармагында жетишкендиктерге жеткен, ийгилик жараткан адамдар келип алып ошол жерде сахнада бир ийгиликтерин айтып беришет да. Ал жерде бирок адамдар 10-15 мүнөттөн ашыкча сүйлөй алышпайт. Ошону алып барып ошол TED-тин жетекчиси
тедке келген конокторду андан ары отургузуп 1 саатка чейин теманы тереңдеп кирип анализдеп ар тараптуу карап теманы андан ары өнүгүшү катары түшүнсөңөр болот да бул подкастты. Бул дагы 1 жыл болду чыкканына, маектешүү форматында. Ар кайсы тармакта жашообуздун ар кайсы тармагын камтыган кызыктуу подкасттардын бири десек болот. Мен убактым бүтүп атабы? Мен анда сиздерден өтүнүч, көңүл бурганыңарга рахмат. Анан азыр сиздерден өтүнүч, азыркы подкаст боюнча болгон презентацияга силер чакан бир сурамжылоодон өтүп койсоңор да, эгер телефонуңарда интернет болсо, камерасын ачып, мына экрандагы QR кодду окутсаңар, силерди бир сурамжылоого жиберет. Окутуш үчүн телефонуңардын камерасын кичине мындай чоңойтуп көргүлө, мына бул код окула турганга чейинчи, окула тургандай кылып. Кимде болду? 2 капталда монитор бар, ошол жактан деле алсаңар болот. Анан суроолорго жооп берип коюңуздар. Чоң рахмат. Суроо бар экен кыздар, төр жакта. Саламатсызбы? Ушул программаны Кыргызстанда да таанытуу, жайылтуу максатында кандайдыр бир иш-чараларды жүргүзүп жатасыздарбы? Ал эми экинчи суроом, ушул программаны үйрөнүүнү каалагандар үчүн сабак өтөсүздөрбү? Бул программаны мен багыт деп атадым. Сөзүмдүн башында журналистикадагы бир багыт деп атадым. Бул багытты өнүктүрүшүбүз керек, азырынча бош да. Анан эми аны сизге, бизге окшогон баягы кызыккан адамдар кылбаса, муну атайын адам эле жасай бербейт болуш керек да. Анан сабактар балким өтүлөт келечекте. Биринчи мен өзүм жөнүндө айта кетейин, мен азыр подкаст жасоонун үстүнөн иштеп атам. Кыргыз тилинде темасы, форматы боюнча дагы ошол чыкканда, балким журналисттер коомдук бирикмеси аркылуу дагы маалымат жайылтууга мүмкүнчүлүк болот. Биз буюрса аракет кылабыз ошонун Суроо бар аркасында. эле. Саламатсыздар, бүгүнкү форумдун жалпы катышуучулары. Мен сиздерге суроо мындай да. Сиздер подкаст тууралуу эртең мененден бери айтып келатасыздар. Бизге бир топ эле түшүнүктүү болду. Анан мындай фактический катары видео ролик кыскача көргөзүп бере аласыздарбы? Угузалы дагы бир жолу. Подкаст деген бул аудио деп түшүнүш керек да. Бул үндөр. Дагы бир угузуп көрөлү. Негизи башында коюп берген эле нерсе да. Макул, мен ошол боюнча сурайын дегем. Угузалы. Саламатсызбы? Видеоролик көрөйлү. Видеоролик жок, бул жерде аудио форматы угузулат. Эме сизге суроо, адам баласынын күндүк жашоосундагы күндүк өтө турган жашоосундагы жана подкаст менен кандай байланышы бар, ошону сиз өзүңүз кандай деп ойлойсуз? Кандай байланышы бар адам күндүк жашоосунда? Күндүк жашообузга мунун мен мындай азыр сизге суроо берем, бирок жооп бериңиз. Мисалы сиз үйдөн окуу жайга келгенге канча кетет убактыңыз? Канча жол? Үйгө келгенге чейин, үйдөн окуу жайга келген чейин 20 мүнөт аралыкта. Сиз мисалы 20 мүнөттүк подкасттарды угууну сунуш кылмакмын да. Мисалы ошол жолдо кеткен убактыңызды сиз жөн эле кетпейсиз, көрүп, бирок угуп маалымат алып кетесиз да. Ошондой маанидеги чечмелемекмин да, мындай жашооңузга эмне таасири бар дегендечи. Мен деле ошентип башталган. Андан башка дагы мындай өтө таасирдүү. Албетте маалымат алабыз, аң сезимибизди кеңейтебиз. Бул маалымат алуунун бир жолу да. Чоң рахмат. Дагы суроолор барбы? Бар экен бир өндө. Саламатсызбы? Сиз азыр подкасттын үстүндө иштеп аткан учурумда дедиңиз. Азыр кандай подкаст иштеп жатасыз? Азыр адамдар көп эле сыныш айтсам дегендигим, адамдар китеп окубай калды дейбиз. Анча мынча көбүрөөк иште болгонуна байланыштуу болсо керек. Сиз иштеп аткан подкаст кандайдыр бир китепти сериал кылып эме кылып атасызбы, даярдап атасызбы же кандайдыр бир жанагындай күндөлүк турмушка керектүү пайдалуу маалыматтарбы? Негизи бул конфиденциалдуу маалымат да, чыга элек. Мен 3 багытта подкаст жасоону пландап атам. Биринчиси бул мындай
өзүм жеке жаран катары негизи журналистмин, анан изилдөөчүмүн деп кетпедимби, бирок мен ошол эле убакта жаранмын да. Анан өзүмдө мындай жарандык сезимим козголуп, өзүм түшүнбөгөн нерселерге мындай гыжырданып, мен ошону түшүнгүм келип атат, неге биздин жашообуз ошондой деген суроо мени баягы подкаст жасоого түртүп атат да. Мисалы, коомдо бир көйгөйдү алам, бул эмнеге ошондой деген суроону коем да, анан ошону баягы өзүм түшүнгөнгө аракет кылам. Анан ошол мени ошол басып өткөн жолду мен подкаст кылып даярдайм да, анан силерге сунуштайм. Балким силерге дагы ошонун мындай бир пайдасы тиет да. Андан тышкары дагы 2 багыт да бар. Аларды буюрса жасап чыгарганда анан көрөсүңөр буюрса. Аудиону көп эле уга бербейт да. Ошого кандай эмоцияңызды адамга кызыктырыш үчүн эмнелерди кошосуз? Сиздики аудио гана деп атасыз да. Көбүнчө визуализация, визуально кабыл алат да. Анан ошол кандай түрлөрү бар кызыктырган? Эми подкастты бирокчу мен ошол эле убакта бир чоң риск көрүп турам да. Бул бизде бош бир эртең менен бир кесиптешибиз айтып кетпедиби? Жана талап жок болсо биз эме сунуштабайбыз, биз сунушту жаратабыз деп, сунуштап көрөлү, кабыл алабы, албайбы. Ошондой эле бир риск болуп турат да булчу. Азыр биз чыгарабыз, колдон келишинче жасайбыз, бүт ошол сиз айткан нерселерди эске алабыз. Мисалы, аларды өзүнө тартыш үчүн, башка кылыш үчүн, аны кандай кабыл алат аудитория, аны убагы келгенде көрөбүз да. Анын көп жолу бар. Бирок кайра эле келип эле ошол сен жасаган темага кызыккандар эле угуп калат да мунучу. Муну Кыргызстандын 6 миллион калкы баары угуп кетет дегенге жатпайт. Балким ошонун, эгерде менин аудиториям бир 1000 киши болсо, мага бул өтө чоң аудитория деп эсептелет да. Дагы бир суроо бар экен, анан ошо менен суроолорду жыйынтыктайлыкпы же дагы? Саламатсызбы? Дагы 2 суроо бар экен. Аудио подкаст дегенде мен түшүндүм. Баягы эле биз колдонуп жүргөн, журналистикада пайдаланып жүргөн микро видео же болбосо caption деп азыр микро видеолор чыгалды. Ал ыңгайлуулугу балким маршруткада кетип атканда анын түбүндө жазуулар менен чыгып, маршруткада кетип атканда дагы үнүн укпастан туруп түшүнүүгө болгон тармак деп түшүнө турган болсок, ал эми микро видеону балким сен көргөнгө убактың жок, балким укканга мүмкүнчүлүк болгондо укканга болот да. Бул жерде азыр подкасттардын ичинде могу MPR деген уюм, бул же болбосо ошолордун биреги өзүнүн подкасттарын чыгарат экен, ар түрлүү кылып. Сиздин сунушуңуз боюнча кандай, кайсыл тармактагылар же болбосо теледегилер алып кеткени буну же текст түрүндө сайттагылар алып кетсе, подкастты кайсылар ыңгайлуу, кайсыл жака ыңгайлуураак болот деп түшүнөсүз? Подкастты кимдер жасаш керек деген маанидеби? Ооба. Подкастты мен белгилүү бир деңгээлге жеткенден кийин жасагыла дегенге толугу менен каршымын. Подкастты ким кааласа жасасын. Бул бир базар, мындайча айтканда, ошондой түшүнгүлө. Ал жерде силер өзүңөрдүн кардарыңарды тапсаңар, ошолор менен андан ары мамилеңер уланып кете берет. Болгон сен жанагы контент деген сөз көп айтылды. Сен бере турган эмне маалыматың бар. Ошол жанагы адамдар угууга, убактын сага бөлүүгө тетеби? Ошол нерсе таттыктуубу? Ошол нерсе да, маселе ошондо. Бирок кимдер жасаш керек? Муну каалоочулардын баары жасаш керек деп ойлойм. Азыр жогору жакта. Микрофон барбы жогору жак? Саламатсыздарбы? Подкаст боюнча жакшы маалыматтар берип атат. Ошол кантип кирүү керек? Биз аны кантип жасап киргизсек болот? Өзүбүз атайын почта аркылуу мындай канал ачыш керек, ошол боюнча кыска айтып берсеңиз. Ар кандай платформа бар, ар кандай аянтчалар бар. Буга чейинки презентацияда айтылып кетти. Сабыр агайдын презентациясында мисалы бизге азыр эң эле ыңгайлуусу Яндекс болуп турат деди да. Ошол Яндекс мисалы өзүңөр эле катталып Яндекске, ошол жакта анан кийин Яндексти билесиңер да, ар кайсы өзүнүн кызматтары бар. Сен бир почта ачтыңбы, болду, сага бүт кызматтар ачылат да. Ошону колдонсоңор болот. Google'дун өзүнүн подкаст платформасы бар. Ошону колдонсоңор болот. Анын үчүн силер ошол Google'га кирип почта ачып, Яндекске кирип почта ачып, кадимки эле андан аркы кадамдарды кылышыңыз керек да. Бирок ошол эле убакта мисалы Apple продукциясынын
техникасын колдонсоңор, айфонду же жана башка, алардыкы iTunes деп аталат. Анын ичинде эле ошол ал жактан өзүңө эсеп ачып, аккаунт ачып, андан кийин iTunesка киргендер, эгер билгендер болсо түшүнөт, подкаст кош деген баскычтар бар, ошо менен эле кирип эле кошо берет. Жөнөкөй эле нерсе да.